Мисалы, старший брат же, агайыны деген түшүнүк болгон. Нас вешают баннеры, плакаты, где написано «Я калмык, но сегодня я русский». Да, там. Илгертеден казактар кандай жапайы, өнүкпөй калган калк деген пикирди таңулап келген. Биз маңкур деген салыштырууну билебиз. Азыр эми муну деколонизация деп атабыз. Тил жоголсо, улут да жоголот. Нет языка, да. Нет народа, да? Да. То есть, мне кажется, это очень важный такой вопрос. Саламатсызбы, кадырман көрөрман. Бул биз жана дүйнө берүүнүн кезектеги чыгарылышы. Биз азыр Прага шаарында турабыз. Бул жерге Чыгыш Европадан, Борбор Азиядан активисттер, тарыхчылар жана журналисттер чогулуп, мурдагы советтик өлкөлөрдөгү деколонизация жараяны тууралуу талкууларды уюштуруп жатат. Биз дагы ал талкууга катышып, сизге кызыктуу маектерди сунуш кылабыз. Эгерде биз даярдап жаткан видеолор, контент сизге жагып, купулуңузга толсо, биздин видеолордун астына лайк басып, өзүңүздүн оюңузду комментарийге жазыңыз, биздин каналга жазылыңыз. Сиз үчүн бул кыйын деле болбошу мүмкүн, а биз үчүн бул абдан маанилүү. Вторжение России в Украину. Орусия Украинага бастырып киргенден тарта Борбор Азия өлкөлөрүндө деколонизация деген сөз активдүү колдонула баштады. А дегенде деколонизация деген түшүнүккө аныктама берип албайлыбы? Деколонизация деген эмне? Можно с вас начать? Ну, это язык. Дело в том, что война в Украине, она как бы обнажила... Негизи Украинадагы согуш биз мурда билип жүргөн эле түшүнүктөргө жаңы дем берди. Кайсы бир учурда бул улуттук боштондук кыймылы деп аталып келген. Биз маңкур деген салыштырууну билебиз. Азыр эми муну деколонизация деп атабыз. Бул эми академиялык термин, себеби СССРде жана СССРден кийинки доордо колонияга жана империяга байланыштуу маселе турган деген суроолорго жооп издейбиз. С колонией, с империей, это такая дискуссия, о которой мы тоже размышляем. Что касается деколонизации, да, ну, приставка «де» говорит уже, что это процесс некий, обратный процесс противоположной колонизации. Деколонизация дегендеги «де» мүчөсү кандайдыр бир болуп өткөн процесстин же колонизацияга карама-каршы процесс башталганын билдирет. Тарыхтын бизге чейинки учурун биз колониалдык доор деп түшүнөбүз. Казакстанда ал эки этаптан турат. Менимче башка өлкөлөрдө деле ушундай. Ал колонизациянын падышалык доору жана Советтер Союзунун тоталитардык доору. Ал доорду да биз колониялык доор деп түшүнөбүз. Деколонизация өзүңдү кабыл алуудан башталат. Биз өзүбүздүн аң-сезимибизди, экономикабызды, саясатыбызды, маалымат каражаттарын деколонизация кылуубуз керек. Тарыхый окуяларды кайра башынан карап чыгуу керек. Мунун баары кошулуп деколонизация жараяны деп аталат. Все включает в себя деколониальный процесс. А почему события в Украине? Эмне себептен Орусия Украинага бастырып киргенден кийин мындай талкуулар байма-бай көтөрүлө баштады? Активно обсуждаться. Ну, надо сказать, что импульс вот этим дискуссиям... Советтер Союзу жоюлгандан кийин деле деколонизация жөнүндө биздин өлкөдө талкуулар жүрүп келген. Жада калса бизде эки уюм деколонизацияны иш жүзүнө ашырууда деген аныктама берилген. Булар Желтоксан жана Невада Семипалатинск. Бирок бийликти сактап калган коммунисттер бул процесстерди акырындап басып коюшкан. Ошондуктан деколонизация тууралуу коомдук талкуулар акырындап четке жылып калган. Биздин мурдагы президентибиз да биринчи орунда экономика, андан кийин гана саясат турат деп айтып келген. Деколонизация темасы саясатка, маалыматка тыгыз байланышы бар болгондуктан, ага байланыштуу талкуулар дагы жасалма түрдө басылып калган. Искусственно они были, в общем-то, вот так задавлены. И вы правильно сказали, с началом событий... Сиз туура айтасыз. Украинадагы 2014 жылкы окуялар бул жараяндарды кайра ойготту. Себеби Орусиянын риторикасы мурдагы Советтер Союзунун риторикасын жана аймагын калыбына келтирүү аракеттерине негизделгени түшүнүктүү болуп калды. Кадимки империялык ниети ачык айкын көрүнүп калды. Путин башында турган Орусия колониялык айдыңды кайрадан калыбына келтирүүнү көздөгөнү билинип калды. Муну баары айрыкча социалдык тармактарда кызуу талкууларды, талаш тартыштарды жаратты. Казакстанда да аз болсо да мындай идеологияны кармангандар бар экени. Советтер Союзуна кайтып барууну кыялдангандар жана Путиндин режимин колдогондор бар экени көрүндү. Ошону түшүнгөндөн кийин биз деколонизация жүргүзүү боюнча ой пикирибизди мындан дагы жигертүү жайылтуу зарылдыгына, айрыкча аң-сезимибизди деколонизация кылуу керектигине ынандык. Через запятую поддерживает путинский режим. И
понимание этого, в общем-то, заставило нас более активно ретранслировать наши взгляды о необходимости деколонизации и, в первую очередь, деколонизации сознания. Вообще, когда мы говорим о деколонизации... Деколонизация туралуу сөз кылганда, биз көп учурда муундар ортосундагы ажырымды байкайбыз. Эгер улуу муун Советтер Союзу өкүм сүргөн доорду эңсеп сагынса, кимки муун мындай аң сезимден алыс. Муундар ортосундагы ажырым деколонизацияга кандай таасир этет? Насколько вопрос поколений влияет на процесс деколонизации? Давайте я пока, коллеги, пока подумаю, да? Я поделюсь мнением. Мне кажется, что вот этот разлом, он проходит не поколенчески, не по национальному признаку. Бул бөлүнүү муундар же улуттар ортосунда болбойт. Себеби Советтер Союзун көрбөй калган балдар-кыздар деле ата-энесинин, чоң ата-чоң апаларынын баяндарын угуп жүрүп эле Советтер Союзунда жашоо жыргал болгон деп ойлошу мүмкүн. Бирок Советтер Союзу каардуу доор болгон деп ишенген улуу муундун өкүлдөрү бар. Мисалы мен Казактар совет бийлигинен көп сапкы жеди. Биз өзүбүздүн аң сезимибизди сөзсүз деколонизация кылышыбыз керек. Мен өзүмдөн баштадым жана башкаларга дагы жардам берүүгө аракет кылып жатам. Ошондуктан бул жерде муундар ажырымы тууралуу кеп кылуу кыйын. Бирок логика боюнча Советтер Союзунда жашаган адамдар ал доордун терс жактарын түшүнүшү керек эле. Сөз эркиндигинин, адам укуктарынын жоктугу, репрессивдүү психиатрия, күч органдарынын жазалоочу органга айланышы, керектүү товарлардын жетишсиздиги, Союздун этегин басып калгандар азыркы жашообуздун айырмасын, жакшы жактарын, союз маалындагы кемчиликтерди түшүнүүсү керек эле. Бирок менимче бул жерде маселе тек гана союзга болгон мамиледе эмес, кеп кайсы бир адамдын өзүн башка бир географиялык чөлкөмдүн, мисалы Орусиянын бөлүгү катары көргөнүнө байланыштуу. Өздөрүн Орусиянын бир бөлүгү катары түшүнгөндөр башкача ой жүгүртө албайт. Демек, бул улуттар же муундар ортосундагы эмес, идеологиялык ажырым десе туура болот. Таразанын бир тарабында демократия, ачык чек аралар, сөз эркиндиги үчүн тургандар, экинчи жагында Путинди колдогондор, жабык чек араларды, империя куруу идеясын, шовинизмди жактагандар. Ажырым мына ушунда. Открытые границы, да, свободу слова и прочее. И те, кто ратует за там путинский режим, за противостояние миру, за закрытость, шовинизм, скажем так, имперство и прочее. Вот где этот разлом я вижу. Коллеги, как вы считаете? Мне кажется, здесь важны два аспекта. Первый – это, может быть, вы с этим связываете поколенческий разрыв? Балким муундар ортосундагы ажырымды телевизор көргөндөр жана интернетте отургандар деп мүнөздөөгө болот. Бул жерде контенттин түрүн тандоо тууралуу кеп болуп жатат. Себеби Советтер Союзуна кайтып баруу пропагандасы тек гана телевизор көргөндөргө, андан башка тандоосу жокторго багытталган. Экинчиден, жаштыктын доорун Советтер Союзунда сүргөндөр албетте жаш кезин эстеп, аны менен кошо жаш курагы өткөн маалды да эстейт. Алар өздөрү жашаган доорго сын айтып, өздөрүнүн бактылуу көз ирмемдеринин баркын жокко чыгаргысы келбейт. Биз мындан эч жака качып кутула албайбыз. Себеби деколонизация бул өзүбүз жөнүндө акыл токтотуп сүйлөшүү. Биз өткөндү эмес, келечектеги тандообузду талкуулашыбыз керек. Ар кандай тандоо бар экенин көргөн муун тандоо укугун коргойт. Ал эми тандоо жок доордо өскөндөр аны стабилдүүлүк деп кабылдашат. Алар узак мөөнөт коркуу сезими менен даяр идеологиянын кучагында жашаган. Азыркы адамдар көп нерсенин үстүнөн ой жүгүртүп, такай изденип жашайт. Ал эми мурда баары даяр болчу. Сен эч нерсени ойлонбой, коммунизмди кыялданып эле жашай беришиң керек эле. Ошондуктан бул жерде кептин баары тандоодо турат. Ал эми телевизор жана маалымат каражаттары биздин тандоого эбегейсиз таасир этет. Конечно, телевизор или СМИ имеют значение. Они влияют на то, как мы это все воспринимаем. Можно еще добавить? Мне кажется, что тут как раз-таки мы говорим про колониальное сознание, что когда люди очень долго живут в определенной системе, и даже если империя распадается, как Советский Союз... Адамдар узак уақыт колониалдық системада жашап калса, кейін Советтер Союзу сымал империя урап калса да, колониалдық көзқараштан арыла албайт. Империялар эч ак эле жоголгону менен биз дагы эле кандайдыр бир структура, схема, илимдин ичинде жашай беребиз жана өзүбүзгө өзүбүз көнүп калган колониалдык көз караш менен карай беребиз. Мисалы, Советтер Союзунда аябагандай көп ресурс жана убакыт, бүтүндөй индустрия дал ошол колониалдык ой жүгүртүүнү калыптандырууга жумшалганын унутпоо керек.
Мисалы старший брат же агайыны деген түшүнүк болгон. Мисалга Борбор Азия өлкөлөрү кедей болгондуктан алар иерархияда төмөн турушу керек, дайым бизге жетүү аракетинде болушу керек дешкен. Ошондуктан азыр деле союз маалын эңсегендердин ой жүгүртүүсү колониалдык. Бул менимче тандоо маселеси эмес. Бирөөгө барып бул туура эмес, бул ак, бул кара дебестен биз болгону ошол ой жүгүртүүнү ачык диалог аркылуу өзгөртүшүбүз керек. Мисалы, 1 май майрамы сиз үчүн эмнеси менен маанилүү деп суроо салыш керек. Маселе адамдын курагында же анын шаардык же айылдык болгону да эмес, маселе анын колониалдык ой жүгүртүүсүндө. Мне кажется, если пойти на диалог с этими людьми, потому что они действительно в разных, это не зависит от поколения или близости к городу или еще куда-то, это зависит просто от того, насколько колониально засело. Говоря как раз-таки о процессе колонизации, да, вообще процесс колонизации, он же еще ушел именно институционально. То есть... Колонизация жараяны, сиз айткандай эле, үстүдөн башталып, институционалдык деңгээлде жүргөн да. Ал эми азыр деколонизацияга багытталган жарандардын демилгелери мамлекеттик органдардан же мамлекеттик саясаттан канчалык деңгээлде колдоо таап жатат. Деги эле колдоо барбы? Гражданские инициативы по деколонизации. Но тут же постановка вопроса, она тоже немножко колониальная, советскости, да? Ладно, давайте. Бул суроомуздун өзү бир аз колониалдык же советтик мүнөздө болуп калды. Мамлекет жарандардан же коомдон бөлүнгөн өзүнчө бир структура, андагы кишилер костюм кийип, өзүнчө бөлүнүп жашайт деген көз караштын өзү советтик түшүнүк. Биз өзүбүз эч нерсени өзгөртө албайбыз. Эч нерсеге таасир эте албайбыз. Дайым эле мамлекеттен жардам күтүүбүз керек деген болбойт. Мамлекет деген биз, бийликке биз келебиз, ошол институттарды биз курабыз. Мамлекетти башкарып жаткан кишилер менен диалог куруп, сүйлөшүп, коом катары өзүбүз жоопкерчилик алып, мамлекетти ким жана кантип башкарарын биз өзүбүз аныкташыбыз керек. Наш выбор, по сути, должен определять, кто будет управлять государственным или государственными институтами на какой-то определенный срок. И вот тут можно продолжить. Очень симптоматично, что в Казахстане процесс вот этой деколонизации, в том числе мышления, он пошел снизу. Это именно гражданский такой запрос был. Казахстанда деколонизация жараяны төмөндөн башталганын айта кетүү маанилүү. Демек, буга чейин эле жарандар бышып жетилген. Социалдык медиаларда, ар кандай форумдарда жаралган талкуу азыр кеңейип, актуалдашып жатканын көрүп жатабыз. Эртели кеч кайсы бир учурда мамлекет коомдон ажырап калбашы үчүн бул жараянга кошулуп кандайдыр бир иштерди аткара башташы керек. В этот процесс что-то делать и прислушиваться к вот этим голосам. Кажется, у Баклая надо послушать его точку зрения, гражданин России, если вы рассматриваете с точки зрения государства. Не хотите ничего сказать? Ну, у нас на самом деле все сложно, мы находимся в границе империи, можно так сказать. Я считаю, что как бы вот страны Центральной Азии, да, они более. Бул маселеге келгенде бизге бир аз кыйыныраак, себеби биз империялардын чек арасында турабыз. Деколонизацияны түшүнүү жагынан Борбор Азия өлкөлөрү Орусиянын аймактарына караганда алдыда баратат десем болот. Биз муну эми гана түшүнө баштадык. Мне кажется, специфика России в том, что... Менимче, бизде демилгелер жарандык коомдон башталат. Ал эми Орусияда региондордон Борборго карай багытталган. Ал эми Борбордо деколонизация керек экенин, борборлорго эркиндик керектигин түшүнө элек. Бирок аймактарда мындай түшүнүк жарала баштады. Кептин баары эми борборго бул түшүнүк качан жетеринде? Такой вопрос, я, возможно, это чуть-чуть связано с предыдущим. Вообще, когда говорят о независимости вообще от Российской Федерации, да, об идеологической независимости. Орусиядан идеологиялык жактан көз каранды болбоо маселесине келгенде эле дайыма ага карама-каршы жүйө катары экономикалык көз карандылык коюлат. Орусия айрым бир демилгелерге каршы экономикалык рычагтарды колдонуп, өзүнүн ошол маселеге болгон мамилесин көрсөтүп келгенине биз буга чейин көп жолу күбө болдук. Бул нарративке кандайча жооп берсе болот? На как оно реагирует на определенные инициативы. Как с этим вообще нарративом, да, быть? Деколонизировать Россию? Нет, вы знаете, тут даже не нарратив, тут политика, которая проводится. У нас политическая, экономическая зависимость и самое главное информационная. Бул нарратив эмес, бул ачык эле жүргүзүлүп келген саясат. Бизде саясий экономикалык жана эң негизгиси маалыматтык көз карандылык бар деген түшүнүк. Муну чечүү жолдору кайда? Чечүү жолу жалгыз деколонизация кылуу керек.
Биздин башчылар колониалдык ой жүгүртүүгө байланган. Алар дагы деле Орусияны митрополь катары көрөт. Алардын бардык иш-аракеттери бизди Москвага көз каранды кылууга багытталган. Ой жүгүртүүнүн деколонизациясы экономикалык, саясий жана башка көз карандысыздыкка алып келет. Эң алгачкы кадамдарынын бири мындай. Коом өз аракетин көрүүдө, бирок Казакстан өзүнүн маалыматтык айдыңын толук алдырып койгондуктан колониалдык ой жүгүртүү дагы деле сакталып келатат. Кесиптештер кеп кылгандай, казакстандыктар телевизор көрүп, империя жана согуш тууралуу пропаганданы угуп жатканча, ал нарратив сакталып кала берет. Себеби Советтер Союзун сагынуу деген нерсе 90-жылдары, 2000-жылдары жок болгон. Тескерисинче чет жака ээн эркин чыгаларына, дүкөндөрдө ар түрдүү буюмдар, дүйүм жемиш толуп калганына кубангандар аябай көп болгон. Анан эле кайдан жайдан 2010-жылдан кийин эле Советтер Союзун сагына баштайт. Ал сагынычтын баары жасалма түрдө телевизор аркылуу калыптана баштаган. Буга телевизор, WhatsApp'тан келген рассылкалар, ВКонтакте же Одноклассники сыяктуу социалдык түйүндөр иштеген. Мунун баары жасалма түрдө жаралган нарративдер болгон. Менимче дал ошол маалыматтык талаа жакшылап корголсо, ой жүгүртүүнүн деколонизациясы алдаганча тезирээк ишке ашмак. И мне кажется, нужно защищать свое информационное пространство, и вот тогда, может быть, более успешен будет процесс деколонизации мышления. Да, и я хочу как бы сказать, что, может быть, надо как бы работать как бы с людьми, да, и объяснять им. Менимче жарандар менен иш алып барып, аларга метрополия колониясыз эч бир мааниге ээ эмес экенин түшүндүрүү керек. Мисалы, Москванын экономикасы, Сибирь менен алыскы чыгыштын ресурстары. Эгер Сибирдеги аймактар көз карандысыз болуп калса, Москва эмне кылат? Эгер биз Борбор Азия мамлекеттери менен Москва аркылуу эмес, түзмө-түз кызматташкыбыз келип калса, эмне болот? И не сотрудничать как бы с Москвой, мы можем пойти как бы к центральноазиатским странам, да, и как бы с ними сотрудничать, то есть, ну... Напрямую уже. Да, уже напрямую, то есть без метрополии, там, условно. Мне кажется, это самый главный страх так называемых русских либералов, которые... Менимче бул орус либералдарынын эң чоң коркунучу. Алар жаңы демократиялык Орусия жөнүндө сөз кылганда, Орусиянын аймактарына эркиндик берүүнү таптакыр эле карашпайт. Себеби алар Орусиянын чек аралары, Москванын айланасы менен эле чектелсе, анда эч кандай ресурстары жок каларын жакшы түшүнүшөт. Чындыгында эле бүт бардык ресурстар Сибирден, Соха, Уралдан казылып алынат. Эң чоң коркунуч мына ушунда. Экономикалык фактор бар. Здесь речь идет, наверное, о вот этом доминантном, довольно имперском нарративе, о том, что мы вам принесли цивилизацию. Дагы бир нарратив бар. Биз силерге жарык өткөрдүк. Биз силерге цивилизация алып келдик дешет. Биз жок болсок өнүкпөй калмаксыңар деген аргумент баарын оозун жабат. Мисалы, Батылай Бурятиядан келди. Бурятия кандай бай өлкө. Ал жака канчалаган Европанын өлкөлөрү келип инвестиция салмак. Борбор Азия деле ошондой. Бул жерде кептин баары баалуулукта. Биз иерархиядан көз карандысыз болгубуз келет. Только в купе некоторые империи или как будучи колонией. Но здесь есть другие же аспекты. Цена вопроса. Вот Эльмир упомянула замечательную вещь о том, что нам внушали, мы вам что-то там принесли, цивилизацию и так далее, да? Вот в этом процессе деколонизации мышления очень важно как раз деконструировать мифы. Деколонизациядагы эң маанилүү нерсе бул мифтерди жокко чыгаруу. Силер жапайы калк болгонсуңар. Биз силерге цивилизация алып келдик, силерге шаарларды куруп бердик деген советтик мифтерди бузуп талкалаш керек. Бул бүт тарыхый окуяларга советтик көз караш менен берилип келген дегенди билдирет. Советская интерпретация исторических событий. Вот, ну, мне кажется, это очень важный. Когда мы говорим об интерпретации, о том, что мы должны менять какие-то определения, да, менять мышление. Биз колониялык ой жүгүртүүнү, мифтерди жоюбуз, тарыхый окуяларды өзүбүз интерпретациялайбыз деп жатабыз. Мунун баарында массалык маалымат каражаттар эбегейсиз чоң роль ойнойт эмеспи? Казахстанда мамлекеттик жана мамлекеттик эмес маалымат каражаттары деколонизацияны колдойбу? Поддерживают вот этот процесс деколонизации. У нас в Казахстане все СМИ в большинстве, по крайней мере, телевизионные принадлежат либо около режимному, либо режимному как бы контролю. Казахстанда көпчүлүк маалымат каражаттары же режимдин өзүнүн же ага жакын адамдардын көзөмөлүндө. Ошол себептен алар режим уруксат берген маалыматты гана чагылдырып келет. Казак тилинде да көптөгөн кызыктуу контент даярдаларында айта кетпесе болбойт. Казак тилиндеги контентти деколонизация менен байланышы бар деп айтуу болбойт.
Бирок алар деле өз ишин аткара бериши керек. Деколониалдык көз караш бир эле үстөмдүк кылган пикир болуш керек дегенди билдирбейт. Тескерисинче, дал ошол казак тилдүү каналдар жана анда эмгектенген журналисттер кызыктуу контент жарата бериши керек. Бирок кайсы бир темаларга келгенде аларга режим басым кылып, кандайдыр бир чектерди аныктап коёт. Организации, которые создаются в обществе, которые говорят о деколониальности, смогут пойти на этот диалог с режимными СМИ, которые тоже как бы эти темы поднимают, но поднимают в другом свете. Я не думаю, что они используют именно тему деколониальной обществе. Эске алуучу бир жагдай бар. Биздин маалымат айдыңыбыз орусиялык маалымат каражаттарына толугу менен ачык. Бул көп нерседен кабар берет. Ошондуктан биздин медиалар орусиялык маалымат саясатын эрчибей, ал эми орусиялык медиалар деколонизация темасын эч качан алып чыкпайт. Поднимает вопросы деколонизации. А насколько важен языковой вопрос? Деколонизацияда тил маселеси канчалык мааниге ээ? Языковой вопрос, мне кажется, очень важен на самом деле. Ну, я расскажу, что у нас в России, да, все национальные языки приравнены к факультативным. Тил маселеси абдан маанилүү. Мисалы бизде. Орусияда баардык улуттук тилдер факультативдик деп аталат. 10-15 жылда ал тилдердин баары жоголуп эле кетиши толук ыктымал. Тил жоголсо, улут да жоголот. Өз улутуңду, өз маданиятыңды унутпоо керек. Азыр Орусиядагы режим бизди орусуңар дейт. Плакаттар илинип, роликтер тартылат. Ал жерде мен калмыкмын, бирок бүгүн мен орусмун деп жазылып турат. Ошол себептен бул биз үчүн асыресе маанилүү. Режим говорит нам, что мы русские, да, то есть у нас снимаются ролики, у нас вешают баннеры, плакаты, где написано, там, сегодня я калмык, но сегодня я русский, да, там, и все вот это. То есть, ну, у нас это очень такой важный вопрос. Стирание идентичности, я считаю, это стирают идентичность. Идентичность очередь чатшат. Это, кстати, очень советский конструкт, забрать язык у народа или у определенной республики и тем самым как бы создать, помните, была это проект советского человека, да? Бул менен чи биз билген эле советтик мамиле, улуттан тилди уурдап алып, советтик жаран деген проект бар эмес беле. Эч ким өздүн улутубуз жок, бирок баарыбыз орусча сүйлөшүбүз керек деген саясат. Бирок Кудайга шүгүр, мындай саясат ийгиликке жеткен эмес. Ал эми азыр болсо, бизге орусиялык азиаттардын тажрыйбасын билүү маанилүү. Себеби Борбор Азия өлкөлөрү бир бөлүгү болгон Советтер Союзу деген колониялдык империя эч ак эле урап калган. Ал эми Орусиянын ичинде ал процесс уланып жатат. Слава Богу, у нас было 30 лет независимости, мы чему-то научились. Да. Вот, более того, да, я понимаю, что, допустим, если бы не было распада Советского Союза, я понимаю, что мы были бы в такой же ситуации, например, как сегодня буряты. Советтер Союзу ыдырап кетпегенде биз деле азыр буряттардын кейпин кийип отурмакпыз. Мен албетте буряттардын, тыбалыктардын эгемендигин тилейм. Бирок булар дагы биздин каталарды кайталабаганга аракет кылышы керек. Биз деколонизацияны 20 жыл токтотуп тоңдуруп койгонбуз. Бирок булар бизден өздөрүнүн маалыматтык айдыгын коргоо сыяктуу нерселерди үйрөнсө болот. Ал азырынча эми кыял бойдон калууда. Биз Орусиянын аймактарынын эркин болушун каалайбыз. Бул бир күнү ишке ашат деп ойлойм. Но это все мечты. Мечты, мы мечтаем, что когда-то регионы, да, мы желаем, чтобы регионы России были свободны. Вот. Надеюсь, это произойдет. Один из последних вопросов, когда мы говорим, вот вы сказали, что человеку важно все время рефлексировать, да, то есть задавать вопрос. Адам баласы ар дайым өз жөнүндө ой жүгүртүп, өзүнө мен киммин деген суроону берип турушу керек. Эмнеден баштоо керек? Себя, своё мышление. Такой частный предметный вопрос. Надо понять, кто ты, и надо понять, что было в прошлом, из чего ты состоишь. Сен өзүңдүн ким экениңди таануун керек. Тарыхка көз чаптырып, кайдан чыкканыңды түшүнүү зарыл. Бул эс тутум темасын козгойт. Ошондуктан эс тутум үчүн согушкандар да жок эмес. Өзүңдүн санжыраңды, үй бүлөңдүн тарыхын билүүгө укуктуусуң. Азыр бизге муну коммунизм үчүн күрөш деп көрсөтүп жатышат. Пафостун артынан куубай, өзүбүз жөнүндө жөн жай отуруп ойлонгондо гана биз өзүбүздү тааный баштайбыз. Башка элде муну дзен деп коет. Ошол убакыт өнүгүүнүн башаты болот. Бул жеке адам үчүн да, бүтүндөй эл үчүн да маанилүү. Гнаться за пафосом и обретем вот это вот спокойное понимание себя,
Мне бы больше хотелось также узнать о том, что конкретно вот вы в своих регионах, да? Сіздер өзіңіздердің аймақтарыңыздарда, өлкелеріңіздерді деколонизацияға бағытталған қандай іс-әрекеттерді көрудесіздер? Чтобы деколонизировать сознание? Да. Разрушение советских мифов, первое. Мне кажется, вот это основа основ. Менімче ең маңызды советтік мифтерді жою. Мысалы бізге, қазақтарға, ілгертеден қазақтар қандай жапайы, өнікпей қалған халық деген пікірді таңулап келген. Біз өзіміздің кім болғанымызды бізге сырттан башқалар айтып таңулаған. Адегенде біз үнімізді шығарып, өзімізге өзіміз кім екенімізді түшіндіріп берішіміз керек. Тарихи оқияларды өзіміз талдап, өзіміз баға берішіміз керек. Бұл жарайан бара-бара советтік мифтердің жана таңуланған тарихтың бұзылып жоғалышын алып келеді. Бұл абдан маңылу. Андан соң қана біздің ата-бабалар кім болған, емне себептен алар мұндай жетегіндей шешім қабыл алған, алардың қандай қаталарын оңдау керек, алар бізге қандай мұрас қалтырып кеткен деген сұраулардың бары өзімен өзі шешіле бастайды. Колонизацияның кесепеттерінде болушынша жоюға арекеттену керек, себебі Диана айтқандай, колонизацияның чуалжыған ізі қала берген. Ал біз егемендік алған деле жоғалып кеткен емес. Себебі 1991 жылдың декабрінде біз башқача ой жүгірткен адам болып түрөліп қалған жоқпыз да. Колониялдық ой жүгіртуден арылу ұзаққа созылған процесс. Да, это долгий процесс, пока когда мы будем освобождаться от колониальности своего мышления. Спасибо большое.